Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 9-апрель 2025-жыл. Мен сиздерге жерин аянты 6 соток болгон сатылуучу тегиз жер участок тууралуу маалымат бермекчимин. Кызыл китеби бар, документи так. Анан бул жерде, туугандар, таза суу бар, свет бар, интернет, Wi-Fi, мектеп, бала бакча, маршруттук каттам баардыгы бар экен. Жакшы өнүккөн айылдардын бири, Ош шаарына деле жакын. Видеону аягына чейин көрүңүздөр. Сатыла турган жер участоктун баасы жана ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылып турат, туугандар. Жер участогубуз ушул, караңыздар, тегиз болуп турат, кызыл китеби бар, документи так, вариант обмен жолдору жок, только нак акчага сатылат. Ошону жакшылап айтып кой деди. Анан, туугандар, мына байкап атасыздарбы, үйлөрдүн саны дагы көп. Жана айтып өттүм го сиздерге, жакшы өнүккөн айылдардын бири. Мектеп десеңиз мектеп, бала бакча десеңиз бала бакча, баардыгы бул айылдын өзүндө эле бар. Жүрүңүздөр, мен сиздерге келүү жолун түшүндүрөйүн, анан келип жер участок тууралуу дагы да бир толук маалымат берейин. Мен турган жер, туугандар, бул Кара Тайдын центри, светофорунун жанында турам. Шаар тараптан келген болсоңуздар, Мадыга келесиздер, Мадыдан өтсөңүздөр Баш Булак, Баш Булактан өтсөңүздөр Кара Тай айылы. Могул жерде светофор бар, могул жакта болсо садик бар экен, туугандар. Садиктин ушул бет маңдайындагы мына мен турган көчөгө кирип, сиздер түз жүрүп, оңго бурулуп, 150 метр түп түз кирип барсаңыздар, ушул көчөнүн эле оң тарабында сатылуучу жер участогубуз турат. Ушул көчөнүн эле мына оң капталында сатылуучу жер участогубуз жайгашкан. Мына көчө менен дальше кетсеңиздер, ал жакта дагы үйлөрдүн саны көп. Так, ошондо 6 соток, туугандар. Мына казыктары кагылган, ушул казыктан баштап мына жакта дагы бир казык турат, көрүп атасыздарбы, ошол жерге чейин. Бул жагы туурасы ошол темир тосмого чейин, эки көчөнүн ортосу экен, угловой. Кааласаңыздар, мына мен турган көчө тараптан ворота орнотуп кирип келе бересиздер. Кааласаңыздар, могул жакта дагы көчө бар, ошол жактан деле ворота орнотуп, үйүңүздөргө кирип чыгып турсаңыздар болот. Условияларын айтайын, туугандар. Таза суу көчөнүн боюнан өткөрүлгөн. Таза суу бар, свет бар, прожектор орнотулган. Анан жакшы жери, мына талдарды көрүп атасыздарбы, ошол жерде кичинекей арык бар, арык бар экен, арыктан дагы бир аз чоңураак. Ошол жерден дагы агын суу өтүп турат деп мага маалымат берди ээси. Туугандар, лайктан басып, дос тааныш, тууган уруктарга, группаларга ушул сатылуучу жер участоктун видеосун жиберип койсоңуздар деле болот, алар дагы кирип көрүп коюшсун. Негизи азыр эми жер издегендер көп, билесиздер. Анан бул Кара Тайда мектеп, бала бакча, мечит, магазин, маршруттук каттам, заправка баардыгы бар. Шаарга жарым саатта жетип калсаңыздар керек менимче. Азыр мен деле жарым саатта эле келип калдым. Мына, туугандар, менимче, границаларын түшүндүңүздөр. Таза 6 соток чыгат, туугандар. Каналдын, арыктын боюндагы жерлерди эсептебегенде таза 6 соток чыгат, эске алыңыздар. Анан мына үйлөрдүн саны деле көп, ушул көчөнүн эле бою чоң трассага деле жакын эле экен. Анан, туугандар, бул 6 соток, кызыл китеби бар, документи так. Анан могул жердеги 6 соток дагы сатыкка чыгат экен, бул жер дагы 6 соток. Мына негизи ээси өзү ушул жерди эле сатам деп атат экен, акча керек болгонуна байланыштуу сатыкка коюп атат экен да. Анан аларман адам келип, бул жакты жактырып алам деп турган болсо, бул жерди деле сата берем дейт. Андыктан кааласаңыздар, могул жерди алыңыздар, 6 соток, кааласаңыздар, бул жерди алыңыздар, бул деле 6 соток. Баардыгы жакшы, темир тосмо менен тосулган, ограничение болгон. Ээси өзү мына үйдө жашайт экен, туугандар. Номерине чаласыздар, чалса албаса, ушул үйгө деле келип, жерди көргөнү келдим, соодалашайлы, сүйлөшөлү деп кирип келе бересиздер, дарбазаны тыкылдатып. Ушундай. Эми, туугандар, эмне маалымат берейин дагы, айтыңыздарчы? Болду окшойт менимче. Лайктан басып, дос тааныш, тууган уруктарга, группаларга ушул сатылуучу жер участоктун видеосун жибериңиздер, алар дагы кирип көрүшсүн. Негизи азыр жер издегендер көп, мына үйлөрдүн саны деле көп. Эми Кара Тайды билесиздер, билишимче, мурда мурунку эле айылдардын бири, эгер адашпасам. Группаларга, дос тааныш, тууган уруктарга ушул видеонун ссылкасын жиберип койсоңуздар болот, алар дагы кирип көрүп коюшсун. Негизи азыр жер издегендер көп, туугандар. Эми баасын айтайын. Ушул жерди ала турган болсоңуздар, 1 700 000 сом, 6 соток. 6 сотоктон дагы бир аз ашыкча чыгат, бирок 6 соток деп айтып кое бер деди. Анан бул жерди ала турган болсоңуздар, баасын айтпады мага. Эгер ээсине өзүңүздөр чалсаңыздар, баасын айтат экен. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылып турат. Баарыңыздарга ийгилик. Эмне дейбиз эми, колдон чарбаңыздар. Жер алган адам утулбайт азыр.